Бишкек ошол автоунаа жолунун кар көчкөн участкасы 20:40 толугу менен ачылды. Азыр машиналарды коюп бере баштайбыз. Өткөн сутка ичинде Токтогул районунун Ош Бишкек жолунда эле 4 жолу кар көчкү түштү. Анын натыйжасында унаа жолу жабылган. Көчкүдөн жапа чеккендер катталган жок. Аба ырайынын катаалда бараткандыгына байланыштуу 26-февралдан тартып кар көчкүлөрдү мажбурлап атуу иштери жүрмөкчү. 23-24-февралга караган түнү Бишкек Ош жолунун 2022-2026 километрлеринде жалпы 4 жолу кар көчкү түшүп, жолдор убактылуу жабылган. Азыркы учурда тиешелүү кызматтар бар деп 23-чү жол тазалоо иш мекемеси тарабынан ошол көчкөн кар көчкүлөр тазаланып, азыркы жол ачык. Жаз жакындап жер көчкү сел каптоо ыктымалдыгы күчөп жатат. Мындан улам адистер облустагы кооптуу аймактарды текшерүүгө алышты. Ушул тапта элди коопсуз жайга көчүрүү боюнча комиссиясы Аксы районундагы жерлерди көрүп чыкты. Анда өмүрүн тобокелге коюп жашап келген тургундарга эскертүүлөр берилди. Коркунучтуу абалда турган элдердин, кожолуктардын жеринде барып, алар менен жолугушуп, анан ошол көчкүлөрдүн жеринде көрүп, кандай убакта элдердин маанайлары менен таанышуу максатында бир нече группа топко түзүлүп, ошо топтор жер жеринде барып сүйлөшүп жүрөт. Биз мына Аксы районуна келип отурабыз. Аксы району боюнча 142 үй бүлө кооптуу аймакта жашайт. Анын ичинен Кара Суу айылындагы 80 кожолукту коопсуз аймакка көчүрүү пландаштырылып жер бөлүнгөн. Ал жерге учурда 2 үй бүлө гана көчүп келген. Жаңы аймакка суу, жол, электр энергиясы жоктугунан эл көчүп келе албай жаткандыгы айтылат. Бирде шарт түзүлө элек жаңы конушта. Жол улай, жамгырда улай болот, транспорттун келиши кыйын. Мектеп окуучуларына аралыгы алыс. 10 километрден ашык жол жүрөт. Ошо суу маселеси чечиле элек. Суу маселеси, таза суу ичкенге, сууга суу маселелери чечилип берсе өкмөттүн жардамы менен. Ушу жашаган тургундарга жакшы болмок. Бүгүнкү күнгө чейин облус боюнча 1286 үй бүлөнүн кооптуу аймактарда жашагандыгы аныкталган. Алардын ичинен 942-сине жер тилкелери берилип, мамлекеттик суддаларды алышкан. Бирок бүгүнкү күнгө чейин көрсөтүлгөн жардам жана эскертүүлөргө карабай, кооптуу аймактарда жашап келишет. Алдыда кооптуу аймактарга дагы көзөмөл жүргүзүлөт. Эгер жер кыртышында жылышуу процесстери байкалса, анда мажбурлап көчүрүү аракети башталат. Бүгүнкү күндө өзгөчө кырдаалдар министрлигинин алдындагы өзгөчө кырдаалдарга мониторинг жүргүзүү жана божомолдоо департаментинин адистери менен биргеликте пландаштыруу иштерин жүргүзүп атабыз. Эгерде суудасын алып, жер тилкесин алып, бирок көчпөй жашап аткан болсо, буларды ошол жергиликтүү бийлик тарабынан сот органдарына өткөрүп берүү боюнча иштер жүрүп атат. Облуста кооптуу дээлген аймактарда жер көчкү коркунучу жогору. Адистер мындан ары кар көчкү кооптуулугу да күчөөрүн белгилешет. Өткөн жылы эскертүүлөргө баш ийбеген 36 үй бүлөнүн материалдары сот органдарына өткөрүлүп берилген. Анын ичинен 20 кожолукка мажбурлап көчүрүү чечими чыккан. Быйыл да ушундай чара колдонулат. Бибисара Орозалиева, Шарзат Агамбердиев, 7-канал, Жалал Абад.